Жазуучу Кубатбек Жусупалиевдин калемине таандык күн автопортретин тартып бүтөлүк. Толубайсынчы, Муздактуу балдар, Жети сөз жана Конфуций аттуу китептерди бир ирет эмес, бир нече ирет окуганда дагы толук түшүнүү татаал экендигин окурмандар жакшы билишет. Тырмактайынан изденүү үстүндө жүргөн жазуучу азыр элден оолактап, Алайдын Кердеге айылында күн өткөрүп келет. Телеге чыгып же гезитке интервью берүүдөн дала ирет баш тартканын угуп жүргөнүбүз менен мындай инсан менен маектешүү кызык болооруна үмүт артып тобокелге салдык. Алайдын көк тиреген сырдуу тоолорунун дал ортосундагы мына бул чаң, таштак жолдор. Бала чактан бери биз кимбиз, кайда барабыз, кайдан келдик элек деген түпсүз суроолорго жооп издеген жазуучу Кубатбек Жусупалиевдин үйүнө алып барат. Кердегейдин кире беришиндеги ойчул жазуучунун таштан салынган үйүн оңой эле табууга болот. Очоровдо жайгашканы менен Алайдын кичинекей баласынан тарта чоңуна дейре баары Кубатбек Жусупалиевдин жашаган жайын жакшы билишет. Азыр биз айтылуу жазуучу Кубатбек Жусупалиевдин үйүндө турабыз. Өзү менен маектешип бир топ көрүүчүлөрүбүздү кызыктырган суроолорго жооп алуу үчүн келдик. Чакан бакчасында жаз келери менен эл катары жарыша жер тырмап, былтыркы жалбырактардан арылтуу менен алектенип жаткан жазуучунун маанайы жакшылыгын алыстан байкадык. Мени менен маектешкени келдиңби же жөн эле интервью алганы мени сынаганы келдиңби деп тамашалаган жазуучу бир топ кызыктуу суроолорго жооп бергенче шаардыктардын амандыгын сурады. Неме кылыш керек да, бутап неме арыктарын мындай чеп басып кет. Өзү чыгармачылык менен алек болгон кишиге мынандай иштеген жакшы болот. Себеби арам териң чыгып туруш керек да кичине. Азмаз күнүгө. Ошондон кийин баягы бул эмне дейт? Бул тышы, ички, сен баягы сагышкан мен да адаммын да. Каалоолорум бар, ойлорум бар. Ошол ичкиси менен тышкысы экөө биригет дагы. Анан кийин эгерде тышында ушу адам өзү эмгекчил болсо, ичиндеги ойлору тезирээк ишке ашат. Жашырынып жашаганы менен жазуучу агайыбыз жөн эле убакыт кетирбейин деп англис тилин үйрөнүп, чаңы чыгармаларды жаратуу менен алек экен. Жамбыга барганда анын телевизору бар да жанагы, анан Американ жана ABC беле? Ошол аркылуу үйрөнөм мен. Ошолордо бир желме кыздар бар. Мен аны машкелер деп койсом жамбы күлүп калат. Журналисттер. Аябай жакшы чыгат мага. Ошолор аркылуу да. Алар анткени так сүйлөйт. Жазып алам деле сразу жамбыга сүйлөйм. Анан бери келгенде эле отуруп калам, себеби телевизорум жок. Да, так что мен үйрөнүп атам. Ошондой. Канча мен блокнотум азыр жанымда жок бул жакта. Канча сөз үйрөндүм, Бара окуй баштайм жакында. Окуй баштайм. Азыр эми бир көп эмелерди. Мен сразу сүйлөгөндө сөздү, анан кийин ошол сөз эмнеге колдонулат? Ошолорду кошо үйрөнүп атам. Жөн эле эмес. Сөз мындай болот, ана эмелет деген сөз эмес. Биз эми как мына 2000-жылдан кийин бир башкача доордо жашагандай болуп сезилип атат мага. Келечектеги адабияты, келечектеги маданияты, баягы биз көргөн, биз тарбияланган, биз жакшы көрүп ошолорду туураган, кичине эми баягы орусча сөз бар. Бир жаңы заманга эски маданият, эски адабият, эски немелер чарабай калгандай tuyuladi. Ошон үчүн да менимче ошон үчүн мен жанагы чакырганым ошол. Азыр менимче
Адам өзүн өзү тааныганга, жана экөөбүз сүйлөшкөн нерсеге умтулса, бул, по-моему, ошо өзүн ошол байкап, ошого күн түнү өзүнүн үстүнөн өзү иштесе, по-моему, бул эң жакшы китептин окугандан артык го деп ойлойм. Мен күнүгө окуйм, күнүгө жазам, күнүгө эме кылам. Ушундай бекер отурбайм да. Адамдын каалоосу болот, кыялдануусу болот деп атасыз. Ушул жашыңызда сиз эмне жөнүндө кыялданып жатасыз? Мен азыр гана түшүнө баштадым, анча-мынча. Азыр гана. Турмуш эмне үчүн, бул өмүр эмне үчүн адамга берилет? Бул адамга өмүр берилет экен биринчи кезекте. Сынаш үчүн, сыноо үчүн берилет экен. Сыноо үчүн берилет экен. Мен ушуну аябай жакшы түшүндүм. Ошондо бала кезден эле ушул болчу. Мен ошого жакындап келатам азыр. Себеби адам эмне үчүн жаралган, ким жараткан, анан кийин ошо кайда баратат, бул эмне менен бүтөт, бул адамзатынын менин турмушум. Мен ушуну билгенди өтө каалачумун. Мен ошого жакындап баратам да билгенди. Менин эң эле биринчи каалаганым ушул. Жана миссия деген. Ал эми бул болсо адамдын өзүнүн түзүлүшү, жүрүшү, ою, анын ошо жолдогу жүрүшү өтө кашаң болот экен. Өтө кашаң болот экен. Өтө кашаң болот экен, себеби ошол кашаң жолдо аябай чоң сабырдуулук, аябай чоң ошол жанагы эмне үчүн ошол сыноолордон киши өтөт экен. Анан кийин дагы бир нерсени мен түшүнмүш болуп атам. Себеби адам өзү жыланга окшоп ар бир жылы өзүнүн баягы эски тондорун ыргытып туруш керек. Анан кийин ошо жылан ошондо ыргытпаса өлүп калат экен ал. Адам деле ошондой баягы жаңыланып, уланбай барган сайын ушул максатка ушуга жетиш үчүн чоң ырк керек экен, талант керек экен буга дагы. Тазалык дегенибиз бул баягы жерде ар кимге кор болгон сөз дагы керек экен, аябай чоң. Зен деп коет, чан деп коет немен буддизмде, Кытайдын. Ошонун бир чан буддизм, ошонун патриархы деген чоң атасы деген сөз. Чоң атасы десе болот. Ошонун айтканына дайыма эстеп калып атам мен акыркы жерде. Себеби ошол айткан экен, ой тоба, ушунча жашка мен ойлоп турмун. Эми албай оттон сууга түшүп, суудан отко кайра, бир асманга түшүп, бирге түшүп жүрүп анан түшүнгөн экен ошо мен каалаган немени. Түшүнгөндөн кийин айткан экен, ой тоба, мен ушул таптакыр башыма келбептир. Ушуга жетиш үчүн тазалык эле керек турбайбы деп айткан экен. Эми ошо адамдарды кирдетип аткан эмне болуп атат, же ким болуп атат? Же адам өзүн өзү эмнеге тазалай албай атат? Адам эмнеге тазалай албайт? Өзү ленивый. Адам жалкоо жеткен, ач көз, өзүн
üstünen öz iştegendi bilbeyt. Buga hiç kim günöөлүү emес bu. Бирөө муну кылба деп аткан жок. Ошо адам өзүнүн жалкоолугунан, ач көздүгүнөн, анан кийин кыргыз тилин унутуп баратам. Жакшы келдиң, мен үйрөтүп коюп атасың. Чыдамы жогунан, анан кийин өзүнө өзү иштебегендигинен. Чоң адамгерчиликке, чоң баягы сүйүүгө умтулбагандыгынан. Анан кийин вообще эле жанагы ойлобогондугунан. Буга эч ким жолдо болгон жок кызым. Эми азыр бири кээ бир адамдар өзүн өзү тааныш үчүн бири ислам динин аркылуу өзүн издеп атат, дагы бири теңирчимин деп атат. Ооба. Ушул диндер аралык анан улуттар аралык көтөрүмдүүлүктү кантип камсыз кылабыз? Мындай, бул жакшы суроо абдан. Себеби бул суроого мен Кришнадан ашыгыраак жооп бере албайм. Бул киши өзү байыркы, өзүң билесиң, арийский доордо келген. Индияга. Ошо киши мынтип айткан экен. Жана Бхагават Гитада, Махабхаратанын Бхагават Гита деген бир бөлүгү бар. Бул Бхагават Гита деген бул Кудайдын ыры деген сөз. Божественная песня. Философский бөлүгү. Ошондо мынтип айтат. Адамзаты дейт, ар түрдүү жолдор менен мага келет дейт. Жаратышат дейт. Бирөө бул жол менен, бирөө бул жол менен, бирөө бул жол менен, бирөө бул жол менен дейт. Бардыгын мен жакшы көрөм дейт. Мен бардыгын кабыл алам дейт. Баарына макул. Анткени ал жолдордун бардыгы меники деген. Ошондой бул эми буга мисалы бул өзү табигый нерсе. Буга мунун баягы мисалы жаркыраган чоку алыстан жаркырап көрүнөт. Жаркырап көрүнөт, турат, анан ошого эми артынан бирөө келет, турасынан бирөө келет. Каршы биз экөөбүз кетип атабыз. Сол тарабынан дагы кетип атат. Эми ошо максат алардыкы бар, ар кандай жол менен кетип атышат. Бирок алардын максаты жетер жери ошо чоку. Жана диндер ошондой жолдор. Кыргыздын руху кимге жакыныраак? Менимче кыргыздын руху баарына тең. Себеби илгертен булар теңир деген да. Теңирчиликтешкен. Теңир деген асман деген көк асман. Философиялык динби теңирчилик? Теңирчилик бул илгери ушу жол болгон ушундай. Религия бул. Бирок эми кыргыздар бул теңирчилик дегенде азыр мына көрдүңбү? Теңирчилик болгондо бул кыргыздар буга түшүш үчүн түшө алышпай, аткара алышпай калыш илгери аткарчу эле. Даже сууга тийишкен эмес илгери, так. Анан кийин күнгө карап тийишкен эмес, айга карашкан эмес. Анан кийин жер, суу бардыгына аябай өтө чоң улуу көңүл бөлүшкөн. Азыр болсо карап көрөм. Мына илгери мына ушу жерлер энем айтчу эле, бир 100 жыл мурун токойдой болгон экен. Алма, өрүк жапай, долоно, ана дала бирөө калды, ана жалгыз долоно деп коюшат. Ошол эле калды ошо. Бүтүндөй да ушу бактай чычканды мурду чимешти. Эми ошо 100 жылдын ичинде ошондой бул эле бир кыргыздардын мамилеси кандай болуп кетти табиятка. Анан кийин ушинтип отуруп, анан кийин баарын жок кылып атып, баарын өлтүрүп, мына тоолордо бир дагы кайбирен жок.
баягы илгери жөн эле мына мен бала кезде мына жерден эликтер ба деп байкырат эле. Азыр бир чычкан бирөө жок. Булардын баарын жок кылып, анан кийин табиат жок кылып, жерди эмне кылып атышат, сууну эмне кылып атышат. Ушуларды кылып анан теңирчилик десе уялбайбы кыргыздар? Дегенде карасаң, азыр эми бул өзү жоңгоргулар, кыргыздардын ойлобогондугу, кем акылдыгы да. Рухуна, азыркы абалына өтө жаман абалына исламдан өтө бере турган эмеси жок, религия жок. Себеби Мухаммед пайгамбар эгерде ошо исламдын ал жүрөгүн түшүнсө, Мухаммед пайгамбар мынтип айткан. Биз силерди чоң жихад, кичине жихадтан чоң жихадка. Жихад деген эми кырып жоюу деген сөз да. Ооба. Өткүлө дегенбиз. Дегенде бир сага окшогон акылдуу киши айттыр. Аксакал, бул чоң жихад деген эмне дептир? Дегенде айтыптыр. Чоң жихад деген бул адамдын өзүндөгү болгон пасчылыкка улуу күрөш деп. Адам өзү ушунадан чейин пасчылык кылып, ушуга каршы улуу күрөш деген экен. Мен муну ушу дайыма сураган исламдын эң эмеси эмне дегендерге айта берип тилим тешилет да. Бирок мен муну айткандан эч качан чарчабайм. Мен дайыма айтам, айта берем. Себеби мына ислам жүрөгү ушул. Эгерде адамдар, мына кыргыздар ушуну каршы исламга кирсе, биз ислам өлкөсү деп аталабыз да негизинде. Кайта андай мындайлар көп. Бирок ушуну аткарса, ошо. Ошолор. Өз сөзүндө адам менен адам деп айткан акылмандын кебин эске салган жазуучу чын эле эригип калыптырмын. Кыргызча сүйлөшүп черим жазылды деп кубанды. Элден оолак жашаган жазуучунун жашоосу чынында окурмандарга кызык. Жакында кызы Жамбы Жусупалиева менен биргеликте жаңы долбоор үстүндө иштеп жатканын жана жакынкы күндөрү ал ишке ашаарына үмүттөнүп жүргөнүн кабарлаганы менен кандай долбоор экенин азырынча сыр катары айтпай кое турайын деди. Мен вообще кино менен неметпей калдым. Эми айтайын сага. Мен вообще мен бир кыялымда бар. Манасты экранизация кылганга мен бир жол таптым, форма. Таптым да. Анткени мен муну кичинекей өшүп гана 64-жыл мен Москвага кетип атканда ушуну мен атаң көрүп Манаска сценарий жазам деп немеде бир гостиница бар эле, немеде вокзалда ошол жерде жатып алып 1 ай 2 ай бүт Манасты окуганым эсимде. Эч нерсе жазган эмесмин. Анткени Япония менен опыт жок, эч нерсе жок. Анан эми ошондон бери карап көр, канча жыл өттү? 64, 70, 80, 90. Эми араң келди, кандай неме экранизация кылыш. Бирок келгенде мен эми карап атам. Неме таппай атам да. Режиссер жок да, карап көрсөм кимге барат. Так что мен эгерде мен ойлоп атам, уже 1, 2, 3 өтө сонун телевидение болгондо да, ал киного эмес. 15 мүнөт, 20 мүнөт, 30 мүнөт, 40 мүнөт, 1 саат, ушундай жетер турган да. Анан эми эгерде мен тапсам режиссер, мен жазам ушуну. Жазып берем да. Анан кийин Жамбы көзүнүн да бир немебиз бар. Ал үчүн Америкага барыш керек. Оюбуз бар. Программа келечиликте бара албай атам мен. Бара албай атам азыр. Анысына колубуз тийбей атат.
Бирок мен мына ошо манасты ошо жазып берем. Мен ошондой оюм бар да. Эми аны оозумду көптүрүп айтпай эле коеюн. Бирок өтө сонун эмес, формасы өзүмө мага жакты. Мен өмүрүм акыркы мезгилдерде илгертен бери эле көрсө, кийин азыр уже аң сезимдүүлүк менен аткарып жүрөм. Так, мурун мен ушуга умтулчу экенмин бала кезден эле. Себебим бул эми бул адамда өтө чоң кемчилдиктерден турат экен да, көп. Өтө чоң экен да бизде. Анан ошого жана жихад деген кырып анан жоюу деген сөз да. Ошолорду кырып жоюш үчүн көп убакыт керек экен. Көп күч керек экен. Анан ага жашоо шарт да керек экен. Көп нерселер керек экен. Анан кийин ошондо мына анан ошону кыйын да экен. Анан ошо менин жана чыгармачылыгым мага бир чети жардам берди. Себеби мен ошолорду ойлондум да. Ушул элден оолактап кеткениңиздин себеби баягы ыз ычуудан, сиз айткан баягы санап өткөн кишилердин айрым бир сапаттарынан, мүнөздөрүнөн оолактообу же тынчыраак бир башка бир нукта өзүңүздү таанып билип, анан жаңы бир чыгармалар жазайын деген оолактообу? Бул кандай десем болот сага, кыз? Бул мындай, мынабу ушул жолго түшкөн, ушуну түшүнгөн кишиге каерде жазса боло берет. Шаарда жазса да боло берет. Бул бир көрүүдүн ичине киргизбесе да боло берет, бир тозоктун ичинде жүрсө да боло берет. Анткени кайрак курчуйт андай киши, себеби түшүндү да баарын. Значит, ал баягы бул адамдардын бул жакшы, бул жаман, бул акмак, бул жеткен бир бала деген менде жок, Эми адамдар эмнеме ошо. Так что бул өзү просто ушуну түшүнбөй калгандыгында, караңгылыгында, жүрөгүнүн караңгылыгында. Анан ушул үчүн эми аларды жаман көрүш, аларга жек көрүш болбойт да. Натура да. Туурабы? Анан ошон үчүн бул бир. Экинчиден, мынабы бир чоң иштерди кылганда, мисалы бир нерсе дегенде, мен эми бул үйдү салганыма канча болду? Бир 95-жыл бүттүм, 7 жыл салдым. Ошондон бери ушул жердемин жашап. Мага тынч, жанагы жолду басыш үчүн тынч жер да керек, Туурабы? Анан кийин анын үстүнө шаардын абасы жаман, мага жакпай калды. Мен дем ала албай калдым да. Биз ушундай чоң, кыйын, бирок ошо жолду тааныганга өтө оңой, өтө мындай кыска, оңтойлуу заманга жолуктук. Мен ошону түшүнүп атам, что биздин чыгыштын акылмандарын айткан. Бул дүйнөнү үйүңөн чыкпай корооңдо калпип отуруп алып эле таанысаң болот деген эми түшүнүп атам. Ошондо үйдө туруп эле тааный турган адамдар дүйнөнү эжелик ийилип атат. Азыр ошондой. Эми муну 99-жылы отургузгам мен. Ушу өрүк, алма, алча, мынабы неме? Мына көрбөйсүң? Кайналы,
Кайналсан кайнал. Өнөсүн барбасыз? Элдер жеп кетсе айжа. Ой, калагандар эле жеп кетет, өзүм жесем жеп калам. Сөзү. А бирок өрүк көп да. Өрүк 1.60-70 түр. Алма bir тоже 40-50. Эми ошол кичине чоң. Алар жегенден да калат да мага. Себеби менен ет жебеген киши ора кызым мындай да. Мисалы Библияда айтылган. Не убий деген. Не убий. Өлтүрбө дейт да. Эгерде нан болсо же нан жок болгондо менин кокуштарым сонун баары. Анысына аякта менин бир үлкөн жашайт ошо. Алар мени ашка калтырышпайт. Нан алып келип берип турушат бир. Тандырга жапканда бирден нан берип коюшат. Багы Кыргызда сон сөз бар да, элди түлкү ач калбайт дейт, туура? Ошондо туура экен бул. Сыналгы көрүп телефондо көп сүйлөшүүнү жактырбаган жазуучу убактысынын теңинен көбүн китеп окууга арнайт. Бактарактардын айланасын тазалап коюп, окуган китептерин көрсөтүү үчүн үйүнө чакырды. Менин китептерим бүткөдө Өзүңүздүн жазгандарыңызчы? Мына. Кубатбек агайдын үйү башкалардан айырмаланып эмерек буюм теримдерге эмес, китепке толгон. Дээрлик бардык бөлмөсүндө китептерди көрүүгө болот. Окуп жатып кээ бир китептерге кошумча ой пикирин жазып салмай адаты дагы эле бардыгын көрсөттү. Бияка толуктоолор жазып койдуңузбу өзүңүз? Окуп атканда жазып коесуң да. Так, движение и покой. Жумуш бөлмөнүн төрүндө мына бул канаттуунун сүрөтү орун алган. Негедир ушул сүрөттү жакшы көрөм дейт. Адам баласы баш катырып жооп таппаган айрым суроолорго ойчул жазуучу менен баарлашуудан улам бир тобуна жооп тапкандай болдук. Кайтаарда анын көптөн бери издеп жүргөн чындыгын таап, кудуңдаганына кубанып, жан дүйнөбүз агарып, сапарыбызды карыттык.